Куран бул Алланын сөзү, хадис бул пайгамбарыбыздын сөзү. Ушул шаарга келип, биз пайгамбарыбыздын хадисине бекем ишене турган болсок, амалдарды аткарганга өтө жеңил болот экен. Телефонду таштап амалдарды аткарганга, дүйнөнү таштап амалдарды аткарганга, жүрөктү тазалап амалдарды аткарганга, Алланы эстеп амалдарды аткарганга жеңил болот экен. Ушул жерге келип жүрөгүбүздү тазалап кетпесек, бузулган жүрөктөр, күнөөкөр жүрөктөр, жаман айткан жүрөктөр, гайбат айткан жүрөктөр, дүйнөгө кызыккан жүрөктөр ушул жерде оңолушу мүмкүн. Бирок ушул жерде, пайгамбарыбыздын шаарында оңолуп кетпесе, Алланын үйүндө оңолуп кетпесе, башка жактан дагы эч качан оңоло албайт. Ушул жерден оңолбосок, бул шаар ушундай нурлуу шаар, бул шаар ушундай берекелүү шаар. Билген адамга айттың, ай, айттың. Акын айткан экен: «Эй, адамзат, алданба дүйнө деген жалганга, сени таштап качат го акыретке барганда», — деп. Туугандар, ушул жерге келип, дүйнө бизди алдап койбосун, өмүр бизди алдап койбосун. Келип саясатты сүйлөп, Жогорку Кеңешти сүйлөп, доллардын түшкөнүн сүйлөп, шайтан бизди алдап койбосун. Туугандар, ушул жерге чырайлуу ибадат кылайык.